Жетиген акча алмаштыруу жайынан баштайбыз. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом 50 тыйын, рубль 0,882, 0,88,2 тыйын. Бишкек шаары, Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги катар турган обменкаларды көргөзүп берип атабыз, достор. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, курс валют көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүн 24 январь 2025 жыл. Бишкек шаары алдыда курстарды көрүп алыңыздар. Рубль өстү дагы, кечээкиге караганда, эртең мененкиге караганда, буюрса, көтөрүлүп калды. Андыктан каналды колдоп, бирден тырс тырс лайктан басып, каналга катталбай көрүп аткан бир туугандар болсо, каналга катталып көрүңүздөр. Анда кеттик, саат 17:00гө кечки. Эко Исламик банкта бир АКШ доллар 87 сом 30 тыйын, бир евро 90 сом 10 тыйын, бир рубль 87 тыйын, сатуу 90 тыйын. Туугандар, казына акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Казына акча алмаштыруу жайында бир АКШ доллар 87 сом 45 тыйын, бир евро 91 сом 50 тыйын, бир рубль 0,882, юань 11 сом 70 тыйын, лирек сом 35 тыйын. Достор, Капитал банк, Капитал банкта бир АКШ доллар 87 сом 30 тыйын, бир евро 90 сом 80 тыйын, бир рубль 87 тыйын, сатып алуу, сатуу 89,5 тыйын. Капитал банк. Ордо финанс акча алмаштыруу жайында обменкада бир АКШ доллар 87 сом 45 тыйын, бир евро 91 сом 50 тыйын, бир рубль 0,882, 0,88,2 тыйын, фунт 106 сом. Курс плюс акча алмаштыруу жайында ылдыйраак экен, рубль боюнча 0,875, 87,5 тыйын, доллар 87 сом 45 тыйын. Мынакей, көрүңүздөр. Ушу менен видеону аяктайбыз, достор. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы. Ой пикир, комментарий ачык, жазыңыздар. Бишкек шаарынан катар турган обменкаларды көргөзүп бердик колдон келишинче. Баардыгыңыздарга ыраазычылык, баардыгыңыздар колдоп атасыздар, лайктан басып дегендей, бөлүшүп. Финка банкта доллар 87 сом 30 тыйын, рубль 87 тыйын, сатуу 92 тыйын. Финка банк. Каналда жаңы болсоңуздар, катталыңыздар. Биз өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө киргизип, көргөзүп берип турабыз, туугандар. Монастыримди көрүп алыңыздар, мына.